Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 12 доллар салып алдык. Эми task деген жерге кирип, биз үчүн VIP ачык, задание аткарабыз. Эки задание экен, ар бирине 1 доллардан төлөйт экен. Мына, биринчи заданияны аткарып жатам, эми экинчисин аткарам. Баарын аткарып алдым, эми withdraw ты басып, чыгарууга коем. Байбиттен BEP20 адрести алып жатам. Мына, достор, 2 доллар деп жаздым, бул жерге адрести койдум, бул жерге паролду жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз алган тариф 12 долларлык тариф, күнүнө 2 доллардан иштейбиз. Бул тариф бир жыл иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 72 доллар экен, күнүнө 12 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 300 доллар экен, мында 50 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 900 доллар экен, мында 150 доллардан. Андан кийинки тариф 2400 экен, күнүнө 400 доллардан иштейбиз. Биз ушунун ичинен VIP 1 тарифин алдык. 12 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Бир жыл бою биз 730 доллар иштешибиз мүмкүн экен, албетте, сайт иштеп турса. Бирок азыр өзүңүздөр көргөндөй, 12 доллар салып, акча чыгарып көрдүм, акча төлөп берди, ой, төлөп берет. Азыр түшүп калса көрсөтөм. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошон үчүн үч линиядан төлөгөндүктөн, команда түзүп да иштегениңиздер абдан жакшы. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, мынакей, бул жерди басып, Телеграмга өтүп, админ менен сүйлөшсөңүздөр болот. Мисалы үчүн, биржадан которушту билбесеңиздер, баардыгына жардам берет ошондой. Анан бул жерден, мисалы үчүн, карусель айлантсаңыздар болот, 72 доллар артыңыздардан салынган болсо, ушундай. Анан акча салуу үчүн, мынакей, бул жерди басып, BEP20 түрүндө, TRC20 түрүндө, трон түрүндө салып алсаңыздар болот. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Ошондой, достор. Биз мына, финансы деген жерге кирсек, 12 доллар салынганы турат. Бул жерде, мынакей, 23.10.2024 жылы 19:55 өткөндө 2 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар менин балансыма келип түштү BEP20 сетинде 2024 жыл 10-ай 23, 19:56 өткөндө. Бул жакта 55 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз, 56 өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Сайт без комиссия, акча бир мүнөттүн ичинде түшөт экен. Өзүңүздөр көргөндөй, акча төлөп берди, азырынча төлөп жатат. Негизи бир жыл иштеп берет деген VIPте маалымат турат, бирок точно иштейби, билбейм, эч кандай гарантия бербейм. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ошол рискке даярган акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.